Саламатсыздарбы? Эфирде күнөзөк программасы, күнөзөк программасы менен Азамат Кыязов алып барам. Бүгүнкү биз талкуулай турган темабыз мамлекеттик сыйлыктын мааниси деп аталмакчы. Биз бул теманы талкуулоо үчүн журналист, коомдук ишмер Бейшенбек Бекешов агабызды жана ошондой эле Манас Чырысбай Исаков мырзаны чакырганбыз. Урматтуу коноктор, анысы биздин темабызга ылайык алдыда 30 мүнөт убакытта бир жакшынакай талкуу уюштуралык. Алгач сиздин кечеки алган Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер деп аталган наамыңыз, сыйлыгыңыз кут болсун Бейшеке. Сыйлыгыңыз менен дагы бир жолу куттуктай кетелик. Сизге улайлы ушу Рыспай мырза дагы былтыр эле ушул Кыргыз эл артисти наамын алды эле. Сиз өкөңүздөр тең мына азыркы учурда мамлекеттик маанидеги чоң наамдын ээсисиздер. Анан бүгүнкү кечээки ушул президенттин колунан бир катар жаратман калкыбыз өкүлдөрү сыйлыктарды алышты. Алардын ичинде мугалимдер болду, врачтар болду дегендей баардык тармакты камтыган аракет кылышкан экен. Анан биз бүгүн ушул Кыргызстандагы ушул сыйлыктын мааниси, мамлекеттик сыйлыктын мааниси канчалык деген сөздүн алдында, теманын алдында сөз кылалык. Кечеки сыйлык ала элек Бекешов менен бүгүнкү сыйлыктын алгандан кийинки жаңы Бекешовтун айырмасын билеликчи. Кандай болуп калды, эмне болуп калды? Кандай дем берди сыйлык? Эми жаңы Шеклондондун эмесинде эле бир Мартиниден деген баягы ушуну жаза элек деле дейлемин жазгандагы деле ошондой эле болдум, өзгөргөн жокмун дегендей бир ошондой эле өзгөрмөк биле киши, бирок атын атаса куту сүйүнөт деген сөз бар да. Ооба. Анан ушундай биздин курук мүнөздөрүбүздүн баарын бузган ушул сыйлык деп отуруп илгертенчи. Сыйлыгы бар киши мындай, сыйлыгы бар киши тигиндей, наамы бар киши тигиндей, наамы жогу мындай деп анан төргөткөндө дагы, бир мамлекеттик иштерди жасаганда дагы анан ошо наамына караган замандар болуп калган да. Анан ошондо кем болуп калат да, анча мынча баягы жада калса жана Майра Керим кызы деген аябай чоң талант өттү, ошонун эч бир мамлекеттик сыйлыгы жок болчу. Анан ошол баягы өзүнүн кадырын билчү да, анан айтыптыр ушу менин сөөгүмдү ушу филармониядан чыгарса тигиши күнүн санап жашап аткан да деп ушу тилек кылыптыр. Анан кайдан аны ага жакындатпай анан кийин те Ак Сайга алып барып жерге беришти. Анан эми кимдер гана барбай атат, мисалы Ал Арчага да, же болбосо кимдер гана жанагы театрдан чыкпай атат, кимдер гана чоң филармониянын жанагы чоң чоң салтанаттуу залдардан чыкпай атат. Анан эми ошол өлгөндө эле эмес, тирүүсүндө деле ошол баягы сыйдын эмес ушул наамдарга жараша болуп калган заман болду да. Анан ошол наамдардын аягынан кийин наамдардын сатылышына алып келди. Анан каратып эле жөн эле соодалабынан кийин абийирин кетирди да таптакыр. Сыйлыктын кадырын кетирип алды. Кадырын кетирди. Анан кийин жанагы эмени бир баланы тиги элегени менен тажиги менен төгүп ийет дегендей жанагы ошо сыйлыкты таптакыр жоюп салалы, ушу таптакыр ушундан көрө баарынан жогу деген ойлор чыкты. Анан бирок булардын артында бир мындай ошол бир сыйлыктын маанисин билбеген, сыйлыктын артында кимдер болот ошонун кадырын билбеген, деги эле адамдын кадырын билбеген бийлик пайда болду да. Анан ошолор анан таптакыр жоюп салып мораторий жасап, анан эми мораторий жасап бир жолу мамлекеттик сыйлыктар мисалы башка мамлекеттердегидей жоюлуп калат экен деп ойлойсок, жоюлбайт, жок, эртеси өзүнүн жанагыл тиги жан сакчыларынын баарына колтойгон колтойгон жанагы ордендерди тагып отурат. Анан эми ушул эмне, ушул деген ушу бир мындай сөз кылууга да тактыксыз ушунчалык баягы төмөнкө паска түшүп кеткендеги жанагы мамлекеттик ушул идеяны, улутчулдук идеяны, патриотизм дегенди тарбиялайт эле ушундай наамдар, ушундай ошонун баарын акмагын чыгарып ит кылуу деген сөз да. Рысбай мырза, чындап эле биз ушул сыйлыктардын кадырын кетирип алдыкпы? Кайсы учурлардан биз
ушул Бешенбек агабыз айтып аткан. Бизде бүгүнкү күндүн эсебинен алып карай турган болсок, тунуу башталды. Бардык жагдайларда улуттун жалпы деңгээлинде аң сезимдүү ой жүгүрткөн, бардыгына эми мындай болсо болбойт экен деп ойлонуп, мейли шайлоодо, мейли башка жагына келели ушул жаңы баягы жаз кирип атканда күргүчтөп агынды чаманды аркы берки кош агартып эмеспи. Анан бара бара тунат да. Мына ошол тунуп бараткан абалдабыз да. Тунуп туп тунуп болуп калдык деп айта албайм. Тунуу абалындабыз. Кечеги сыйлык алгандардын бардыгын карап отурдум. Дээрлик мен таангандардын бардыгы татыктуу адамдар алды. Сыйлыкка татыктуу адамдар албатты да. Кимисин куттукташты билбей анан жалпы жөнүнөн эле сыйлык ээлерин куттуктайбыз деп жазып койдум. Бул демек татыктуу мамиле жасалып атат деген сөз. Сыйлык жылмайып күлүү дагы садага дейт да динибизде. Жылмайып күлүп коюу садага. Бирөөгө ашың жок болсо ашың жокпу деп айтат кыргыз. Бирөөгө жакшы мамиле жасоо, бирөөнүн көңүлүн көтөрүп коюу канчалык жакшы нерсе. Ошону өзүмдүн элим деген мамлекет да ошондой мамиле жасаш керек да. Эч нерсе бере албаса, сыйлык үчүн анын эч нерсеси корбойт. Ошол татыктуу адамдарды ач калганына карабай, кеч калганына карабай, замандын катаалдыгына карабай, бири менен бири бийлик талашып атканда жетекчилер, өнөр адамдары, маданият адамдары, ар кайсы кесиптин ээлери өзүнүн тармагында көчөлүп бардык нерсеге кайыл болуп иштеп аткандыгын сөз жүзүндө болсо дагы баалап коюунун өзү жакшы жөрөлгө деп ойлойм. Бул көңүл көтөрөт, дагы ошондой адамдардын өсүшүнө өбөлгө болот. Жакшы. Мен дагы сиз айтмакчы, жанагы КТРКдагы Кунду Заманова деген кыздын сыйлык алышына аябай кубандым. Ал ген себеби ал кызыбыздын ушу эмгегин өзүм да сыртынан байкап жүргөн жайым бар эле. Бешенбек ага, сиз ошол катарлашып отуруп көчөгүнө ичинде болдуңуз да. Сиз эмне таасир алдыңыз? Кандай азыркы Ырысбай мырза айтып аткан жалпы эл сырттан баа берип аткан бааны сиз өзүңүздүн жеке көңүлүңүздө кандай ээледиңиз? Мен жанагы Нурланбек Мышанов деген баланы тааныйт элем. Дагы ушул өңдөнгөн бир 5-6 тааныйт элем, болгончу калганды эле тааныбайм. Анан кээ бирөөнүн фамилияларын билген менен өзүмдүн ким экенин мындай өңүн аралаштырбагандан кийин андан беш бетер билбей эле анан баягы сүрмөтөп болуп эле баягы өзүмдөн башка киши тааныбай эле бардым, ачыгын айткандачы. Анан баргандан кийин анан башкача сезим болду. Себеби баягы жерде баягы Кудай унуткан, мамлекет унуткан, эл унуткан мугалимдер жарым. Баягындай озгон тозгон кийимдеринин булайып бир жагы көрүнүп турат. Ушул канчалык даярданып барды ошол жергечи. Бирок ошентсе деле баары баарын алыс аймактардан баары 100% кийимин жаңырта албайт дегенде баары бир жерден көрүнүп калат экен. Эми ушу мугалимден ушу паска түшүргөн ушундай акмакчылык кандай болду эмичи? Эми ушул жарымын аябай көп мугалимдер алыптыр да. Ошондо анан кийин кайрадан башкача сезим пайда болду. Анан врачтар бар экен ичинде көп. Болгондо дагы жанагындай жанагы шавашник врачтар эмес, акча жасаган. Кадимки жанагындай эң мындай оор участокторду иштеген врачтар экен көбүчү. Анан мындай кыскасы араң баскан, улгайып калган көпчүлүгүчү. Анан ушундайлар экен, анан карап отуруп анан кийин сыймыктандым. Ушулар менен аралашып ошол жерде жүргөнүмөчү бир чет. Мен баягындай жүлүктөр менен аралашып барып калсам дагы кандай болот эле деп анан кийин ушундай сезим болду. Сыйлыктын негизги ушул кадыры деп атпайбызбы? Анан эгерде чындап эле ушул татыктуу адамдарга берилсе, көпчүлүктүн алдында деле, көпчүлүктүн көзүндө деле баягы сынга илешет экен, колдоо табат экен. Анан кийин канчалык биз ушул күндөргө чейин көп ушул сыйлыктарга, наамдарга кайчы пикирлер айтылып келди. Бул боюнча дагы көп кишилер өздөрүнүн пикирин айтып жүрөт. Анын ичинде менин Абдувахап Мониев деген кесиптешим бар, ал бир чоң макала жазган жайы бар. Деги эле ушул Кыргызстанды артка тартып, ушу Кыргызстанга негизи эле сыйлык берүүнү жоюп салсак деген пикирди айтат да, баягы четки батыш өлкөлөрүнө салыштырмалуу. Чындап эле биздин өнүгүүбүзгө
ушул сыйлыктардын канчалык таасири бар деп ойлойсуздар? Сыйлыкты жоюп салса эле өнүгүп кетебиз дегендин өзү акылга сыймаган нерсе да. Себеби сыйлык мамлекетти артка тартып аткан эмнеси бар. Мешкем айткандай анын артынан мамлекеттик деңгээлде колдоо болбогондон кийин, каржылоо болбогондон кийин илгеркидей бекер көмүр аласың, бекер автобуска түшөсүң, бекер самолетко түшөсүң, бекер медициналык жардам болот. Анан айлыгыңа 100 эсе кошулат, 200 эсе кошулат. Анан мындай жеңилдиктер деген түшүнүк жок да. Бул биринчиден. Экинчиден мен баштарак айтып өттүм, кайталагандан келме бузулбайт. Бул көңүл. Адамдын көңүлүн көтөрүп коюудан кызганыч кылсак, анда ичибизге ит өлүп калгандыгы. Ичине таруу айланбас ич тардан таш качат дейт. Эр жигиттин ичине эр токумду ат батат дейт. Көрө албастык, кызганыч көп нерсени аксатат. Кеңпейил болууга үйрөнүшүбүз керек. Бирөөнүн сыйлык алып атканын ошонун жанында турган адам көрө албай атып, анан ушундай сөздү чыгарышы мүмкүн да. Мен албай калдым, андан көрө мен албагандан кийин менде жок, ааламда жок деген көз караш менен андан көрө мен бүгүн өлө турган болсом, анда эртең жерди ала салдырып туруп өлбөйүнбү деп ойлонгондор бар да. Анын терең аналитикасында мындай маанилер жатат да. Азыр ошол сыйлык алуудагы жана чоң коллективдер ичинде анан сыйлыкка чуркагандар, ошо сыйлык үчүн болгон жаралган интригалар жөнүндө сөз болот. Анан кийин калыссыз берилген жана Бейшекем айтып аткандай татыксыздарга бере берүү, жеңичинен бере берүү, кайта кайта бере берүү деген бир калыссыздыктарга мисал тарткан жагдай бар. Бул жагынан, бул өңүктөн алганда Бейшекем балким кандай пикир айтар экен? Бул бир кызык нерсе да. О, баарын акча менен жасай алабызбы? Ким жасай алат? Ушул мен ушу дүйнөнүн төбөсүндөмүн деген Америка менен Япония деле баарын акча менен жасай албайт. Бул кыргыз журту да жер заманынан бери баарын эч акча бакчасы жок эле сөз менен эле жасап келген да. Сөз менен, жакшы сөз менен. Ушу жакшы сөздүн башы ушу наамда мисалчы. Өзүң мамлекетте ошол кишинин кылган эмгегин, салымын бир кандайдыр бир башка бир материалдык нерсе менен толтура албасаң, кайра бере албасаң, анан жок дегенде ушуну бер да. Жок дегендечи, ушуну деген мындай чын ниетиң менен жакшы сөзүңдү айтып туруп бер да элен ай момундай деп. Бул сыйлыктын бир жакшы маанисин мен аңдаган жайым бар. Чоң атам Кыяз кийинчерээк эле кайтыш болду. А киши жыл сайын согуштун ардагери эле. Жыл сайын 9 май сайын районго чакырат, анан баягы орден медал кошула берет төшү толгон жаркырап. Анан кийин бул биз үчүн сыймык эле, сыймыктачы, ошол дем берчү атабыздын ошол жаркырап келгени бизге ошонун төшүндөгү медалдар анын бир башка киши экенин, биз анын алдында эмнегедир бир нерсеге карыздар экенибизди мындай туюндурчу да. Анан кадыр баркы бар эле. Анан кийин ушул башаламан заман келип, жанагындай союз кулап болгон учурларда анан бир учурлар болду. Ушул орден медалдар көчө соодасына чыгып сатылып, жанагындай базарга чыгып калган учурларды көргөндө ошондо жүрөгүм оорду. Ушул сыйлыктардын, бул жанагы адамдын адамгерчилик мүнөзүнө, кулк мүнөзүнө жараша да боло турган нерсе да. Жанагы туура эмес берилип кетти, анан жамааттын ичиндеги жааташуу, талашуу деген нерсе болуп атпайбы? Аны сыйлыкты алып коюп эле жоя албайсың. Сыйлык болсо дагы бирдемесинен чыгарат. Бүгүн ишке бул эрте келип атат, бул кеч кетип атат дегенден деле чыгара берет. Бул кийимин мен эле турган жерге илип койду деп деле талаша берет. Адам ички дүйнөсүн оңдобосо ал нерсе баары бир жеринен чыгат. Бул жара да. Жара сөзсүз бир жеринде вирус жүрөт ал. Демек жан дүйнөбүздү жакшылык менен толтурушубуз керек. Пейилибизди эмнени ойлонсоң ошол ишке ашат. Эмнени издесең сен ошону табасың. Сен жакшылыкты изде, адамдын ар биринен жакшылыкты изде. Жакшы күмөн кыл дейт динде деле. Бүгүн сен эфирге чакырдың, мен кокус кечигип калган болсом
Ayatan daim uşulda. Munun kılar uşul. Kırgızçılıkta. De oylan uçtasan senin gümönün naçar oğludu. Aa, joldan dağı bir öne uçuraşıp kaldı da bu sıyla kalmadı. Ulan joldan. De, jakşı oylan son. Al, jakşı oylan. Kandı oğlu utkan bir kıda özüyle tura var. Demek jakşı oylanı gerek. Anın minin sıylıktı, joyup salı minin canağı pendeçilikti. Jok kılal bayız. Neyse biz... Devir nerselerde, mau üyübülöde, bir göp balalı üyübülöde de ata, yine baldarının ağır birin bilet. Birinden birini artık görmeydi, bağırınca akışı görmeydi. Oşun içinden tın çıkkanı olup, gireşeyle tapkanı olup, eş nerse kılmağanı, yamanı, sazıtıksı da olup. Anan oşunu tın darından alıp, berkelerine beret, birinin birinin şapkesini birine giyizet, anan üç tengdeştiret. Anan bir oşulordun içinden cakşısın, kıyının, tıngın, anı özgöçe sıylap, özgöçe söz verip, özgöçe orun verip, anan giyin, şunday güdöt de de, mamleket doşunda öğrenirse. Mamleketten biz idealdu mamlekette aitbayla koyul. Şu bolgon, koluzdağı mamlekette paydalanışımız gerek de. Mamleket başçı, oşol jerdegi mamlekettik emede başkaruda oturgandar. Oşul eldin kadırına jetiş gerek degen masele de. Misalı başka tarmakta koyu aitbayla, madani ele tarmağını aitip koyulçu. Мен какшайымда ошо мурдагы мында мурдараак болгонун окуя. Ай, ушу акыркы комуз чыгалды Нурагабадан кийин тети Намазбек Уралиевтин көлдө. Ошого баргылачы. Тети Алаокада Шакин Жоробекова деген эжеке бар. Жалгыз чыгат шооз комузчу. Жок башка. Бир киши жок Кыргызда мыдырайган иште. Көзөтүп кетет жок калат. Эми Кудай көп жаш берсин булардын баарына. Эми ушулар албаган наамды ким алыш керек? Мисалы да. Анан ошолорду айтабыз да. Анан үшүнткүлөчү десе, ой эми анын деп атышпайбы. Мен ушул лидерлерине барам да маданий тармактынчы. Эң кыйындар мамлекеттик жана функционерлерине барам. Анан үшүнткүлөчү десе, ай анын деп атышпайбы. Өздөрүндө пикир жок да, бирөө деп атканын айтып отура беришет да. Анан ошентип отуруп мына эч нерсе мисалы деген ушунду тааныш керек да. Бул тармакта ким лидер, бул тармакта кимдин кадыры бар, кимдики ушул жамаат эле өзү билет. Эл эле өзү билет. Баарын эле Кудайга шүгүр, мына бирки бүгүн акыркы баягы тандоодо Кудайга шүгүр деп мына Ракем айтып отурбу? Ошол сыяктуу Кудайга шүгүр келе атат, Москва бир күндө курулбас. Бирок муну чыгарыш керек аягында. Кандай болгон күндө дагы мынакей сиз айтып аткан мамлекеттин жарандары ар бири өзүн жаран катары сезип, улуттун өкүлү сезип, өзүнүн мамлекеттин ээси сезип жашаган жакшы болот. Анан буга ушул сиз айтып аткан ушул мамлекет башчысынын колунан мисалы үчүн жанагы айылдан келген бир мугалим же врач ушундай бир жакшынакай гүл алып, сыйлык алып, чогуу сүрөткө түшүп коюусу эле өзү бир чоң маанини жаратканы баарыбызга мындай сезилип эле турат. Анан ошол менен катар былтыр биз жана Кубат Болотканов деген жигит бир Болот Шамшиевке ушу эл баатыры наамын берелик деп чуркады. Анан ушул жерге ошого арнап дагы атайын эфир уюштурдук ушул жерден. Анан эмнегедир көп колдоо болду, бирок эмнегедир эле ушул сыйлык ыйгарылган жок. Анан ал киши сиз айткандай жанагындай көзөтүп кеткенден кийин өкүнүп анан ал бул деп калып атпайбызбы? Ушул жааттан алганда сиздин балким эсиңиздерде бардыр, экөөңүздөргө тең эле суроо болсун. Кимдерге ушу биз татыктуу мындай бир сый бере албай калган учурлары сезге? Мен азыр өзүмдүн эле пикиримди айттым. Ушуну менин таң уулаганга, башкан элди кой, экөөңө таң уулаганга укугум жок. Сенин өзүңчө пикириң бар, Ракенин өзүнчө пикири бар дегендей да. Анан бирок деген ушул ар бир тармакта ушундай бир комиссия деп эле бир калыстар тобу болуш керек да. Ар бир тармактачы. Бул чоң мамлекеттик саясат болуш керек да. Бул деген жең ичинен жасалбаш керек да такырчы. Такыр жең ичинен жасалбаш керек. Ал деги биздин мамлекет башчынын колу аягында гана барып коюлуш керек да мындайчы. Макулдук. Ага чейин аябай талкуулап отурбай, тиги татыктуубу, тиги татыктуу эмеспи. Ошол жанагы эме иргөөдө эч ага эле кулап калмак да жанагындай акча менен жасап аткан нерсенин бүтүн баарычы. Ошондой болмок эмес да. А бизде андай деген жок да.
Андай деген жок. Азыр деген жана комиссияда ким бар экенин билбейсиң да? Мисалычы, атайынанын бар жашыруу. Андай кылбаш керек да, ачык болуш керек. Бирок ага чейинки мындай тепкич менен жасалыш керек ушундай нерселер. Анан эми анда деле кыргыз амалында бат, эми тигинче дагы амалында бат, менсе деле. Анан эми баары бир ошону жасаш керек да. Анан эми жок нерсени кайдан табабыз биз? Колдогону жасаш керек да. Манас эпосунун 1000 жылдык мааракеси 95-жылы өткөн экен, мына 23 жыл болуп тур ошондон бери. Ошол мезгилде Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти деген наамдалган Назаркул Сейдрахманов бүгүнкү күнгө чейин сыйлыгы алды. Бир нерсе десең, акыркы 5 жылдыкта кылган иши болуш керек деген нерсе бар экен да. Ал Манас айтып жүрүп үнүнөн айрылган киши. Эми эч нерсе кылбай аткан жок, ошо канча баланы тарбиялап атат. Бүгүнкү күнгө чейин Манас айтып атат. Андан башка эмне кылыш керек ал киши? Түшүнбөйсүң да ушундай нерседе атайын кагазга байлаган бир жол жоболору бар да. Ал кишини көрүп жүрбөйсүзбү? Көрбөсөк анда биздин мамлекетте эмес да алар. Ошолор талдаганга кандай акысы бар? Элдин алдында болгон кызматын кылып келатат. Ошондогу Манас эпосунун 1000 жылдыгына арналган мааракеде баш байгени уткан. Ошол эмгегин деле баалап, ошондо бааланбай калган экен, эми деле баалап койсо болот да мамлекет. Мына ушундай нерселер бар албетте, жок эмес. Мисалы ушул ушул төкмө акындардын эл ичинен. Мисалы Аалы менен Азамат могу кийинкилерчи. Ошолорго чейин эле эл артисттигин берип койсо, бир нерсе кемип калабы мамлекеттин. А бирок тигилердин өсүшүнө канчалык ушул түрткү болот. Манасчыларга эч нерсе, манасчыларга ушул спортсмендерге берген стипендияны да бербейт да. Ушу эмне деген мамлекет? Өлбөдүкпү эми? Кыргыз болсоң, кыргыз деген мамлекет болсок, кыргыздан айланасыңбы? Манасчыга стипендия бере албагандан кийинчи. Анан эми ошолго жок дегенде ушуларды бир мындай бир мамлекеттик наамдар менен стимулдап коюш керек да. Мамлекеттик ошо жана сиздер айтып аткан мааниси эмеге келип атат. Мынакей ошол өтөгөн эмгегине, ошо жылдардын өтүшү менен узак эмгек өтөгөнүнө жараша мындай бааланганы туурабы же анын талантынын күчтүүлүгүн дагы эске алган туурабы? Муну айтып аткан себебим мына бир 2 жылча болуп калды го, баягы Самара Каримова деген кызыбызга бир эл артисти сыйлыгын берип, анан бир чоң чуу жаралып арты баарыбызга эле белгилүү болуп атат. Мындай учурлар бар да мисалы. Аке, эме Азаке, мындай да. Могу кыргызда мындай элесепетти ойлоп таба берип деле зарылчылык жок. Кыргызда ушундарды, ушунун баарынын методикасы бар да. Мисалы, могу учаа деген устукан бар, э? Ошону ким жейт? Ошол кимге тартылат? Ошонун эле методикасы кандай укмуш? Кандай керемет? Мен эң биринчи ошол учааны бир 36-35 жашымда алдым да. Анан ошондо ойлоносуң да, башыңа түшпөсө эмес. Анан кийин аябай күрүгүштөп атып андраматлык атам менен баары тирүү эле. Баягы учааны мага тарткандар, анан кийин мени тиги учааны менен кошо салып барышып, анан биздин үйгө барышты айылда. Ушу түптөн болду ошондой. Анан ой сенин уулуң учаа алды, анан анака манака канчалык ызы чуу кеп сөз, анан кийин ал учаадан артыгын чыгарып кетишет да. Анан эми бирок деген ошонун мааниси ошондо да. Анан ошондо ойлоносуң, бул учааны ким алат болду экен? Өмүр бою учаа албай жүргөн киши болобу депчи. Анан кийин андай болбойт. Көрсө бала багып келин алган кишинин баары, кыз тарбиялап күйөөгө берген кишинин баары уча алат экен. Эгерде бир кызматын кааласаң каалабасаң куда болот экен. Учаа албай өткөн кыргыз болбойт экен. Кудай ошол учаа алганга жеткизсин деген салтта. Анан ошол сыяктуу мисалы ал эми берки кызмат адамы же болбосо мындай кадыры менен уча алган, ал өзүнчө аган атайлап мал соет да, ушуну күтөрчү ушуну. Анан ушуга уча тарталы деп атайын эсептеп, башка элди кошпой өткөндө жана мени да уча беребиз деп чыгырып, анан мен деген кокуйм, мен боло элек Натырбекованы сүйрөп барып алдырып атпайбы? Ошол сыяктуу кээде атап бирөөнү ошентип жасашат да. Анан бул өзүнчө, бул өзүнчө сый. Анан ошол сыяктуу жашы менен алган учур бар. Мисалы адамдын баары бирдей эмес да. Бирөөнө кудай талант берген. Ал деген 100 кишиге татыган талант, 1000 кишиге татыган талант,
Балким мына аракеттеге 100 000 кишиге татыган манасчылыктай тарат бар. Ал киши маселен бир адам 40 жылда жазаган ишти ал балким 5 жылда жазап коёт деген сөз. Анан эми ошондойлорго эртеле стимул кылыш керек. Анан кийин бирок деген эми өмүр бою иштесе, өмүр бою ушундай жакшы кызмат кылса, анан кийин ошол аябай ишенимдүү жасаса, анан ага эми улгайганда бербесе эмне? Берип койсо эмне болот? Кесекем азыр бир жакшы кыргыздын сыйлыгынын сыйын бир жакшы бир түпкү маанисине буруп өттү да сөздү. Анан чындап эле биздин Манаста сый кандай болгон? Сыйлыктар кандай тартылып жүргөн? Ушундай бир учурлары барбы? Кыргыз кантип сыйлаган билебиз? Сыйлык эмес, мамиле. Мамиленин өзүнүн нарк маселе жол жобосу бар болчу да. Кимден кийин ким сүйлөш керек? Кимден кийин ким өтүш керек? Эшик төргө кирип атканда 40 чоронун ордого киргенинин өзүнүн нирети бар болчу. Биринчи ким кириш керек, андан кийин ким кириш керек. Алмамбет Көкчөдөн келатканда ордодо баатырдын чатырына бир киргенде билди дейт. Төрдө Манас отурат, Бакай отурат. Ошол экөөнүн ордунда билинер, билинбес орун бар. Өзүнө камдалган орун каерде экендигин бир көрүптү, бир кыраакылыкты караглачы. Ар ким өзүнүн ордун билген. Биринчи келип аткан киши анан ошол жерден орун алып атат. Ар ким өзүнүн ордун билсе эле азыркыдай талаш болбойт да. Анан анын ортосунда дагы далай сынактар бар бул жерде. Анын баарын айтып отурсак өзүнчө бир сааттык кенен убакыт кетет. Демек ошондогу Алмамбетке кылган Манастын сыйы, Алмамбеттин ага кайра кайтарым сыйы, ушунун баардыгы сый. Ушунун баары сыйлык деп түшүнө турган болсо, азыркыда ак куладан бери тартып жатат. Манастын Айкөл деген каралчы. Ак куласын, ак олпогун, ач албарсын, ак күө тонун, сыр найзасын болгон буюмунун бардыгын Алмамбетке тартып келгенде Алмамбетте эс угатат. Көкчөгө салыштырып көрдү. Бир жылкыны соя албай ата секөө битиреп титиреп отурган ал учурда. Алмамбет көкчөгө барганда. Ошого салыштырып Манасты деңизге секирген кумурскадай болуп калды да. Манастын дүйнөсүнө келгенде өзү ааламды багындырган Алмамбет Манастын ааламында бир кумурска болуп калды. Мына сый деген кандай болуш керек? Урматтуу коноктор, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып бараттыр. Эми ушул сыйлыктарыбыздын келечегине карата сөз айтыңыздар. Кантип мындан ары кандай алып кетсек, сыйлыкты кандай пайдалансак? Эң башкысы саясий эрк. Саясий эрк бар экен, көрдүк. Эми асаке жанды очу кийип аттырат дейт. Жалгыз эле ошол баарын мамлекет башчы жасай береби. Ошону бер жакта жирей турган кишилер болуш керек. Ошолор баарын билиши керек. Мисалы жанагы бир башчыбыз илгери ушу Шайлообек Дүйшөевтен тирүүдөн маркумдардан табылды Эгенбердиев агабыздан башка киши тааныбаган. Ошону да бирөө жазып бергенде таанып отурат да, башка эч кимди билбейт да. Анан ошондой болбой мындай ошол тармакты жакшы билген бир жандоштор түртүш керекти ушундай иштичи. Анан ошону мамлекеттик саясат катары иштеп чыгыш керек. Азыркы мына Раки айткан нерсенин бүтүн баарын бул кыргыз кеттик эле соо көрүп ушун жомокту айтасың кап кайдагы неме, мунун бүгүнкү эмне тиешеси бар, ай ушунчалык макоода, ушунчалык ушуну бүгүн иштеп атат да кыргыздын ичинде ушу Манас. Ошол үчүн Манас жашап атат да. Бүтүн Манастын эрежелери менен биз эл болуп турабыз азыр делечи. Ошондогу идеалдар биздин мээбизде жашап атат. Мынтпеш керек, тигинтпеш керек, тигини мындай кылыш керек, муну тигинт, баардык эрежелер турат да. Анан ошолор жасалбай, анан кийин баягы сырттан алып келген эрежелерден мамлекеттик сыйлыктарга киргизип таштап, анан аягы ушундай бардак чадак болуп отурат да. Ошондуктан ушундай бир атайын бир жандоочу керек да, билген ушул тармакты, ушул ишти, ушул маселени жакшы билген, муну мамлекеттик деңгээлге көтөрүп чыга турган. Биз жанагы азыркы мамлекет башчынын жасаган ишинен көрдүк. Бул саясий эрк бар экен. Эми муну жирей турган гана киши керек. Жакшы, сөзүңүзгө чоң рахмат, урматтуу коноктор. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып калды. Албетте биздин мамлекеттик сыйлыктар ушу мамлекеттик саясатыбызга, мамлекеттик идеологиябызга карата мындай бир кошумча бир жакшы күч берсин, ошонун калыбын түзүүгө негиз болсун деп эсептейлик. Урматтуу көрөрмандар, сиздер менен коштошобуз. Келерки күнүңүздөр көчөйүн, саламатта туруңуздар.